Туугандар, видеонун аягына чейин көрүп турабыз. Жалпыңыздарга ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Өзүм менен съемканы баштаганда ар ким чала баштайт да ушинтип. Бүгүн буюрса, туугандар, 30-март, 3-число, 2024-жыл, Бишкек убактысы боюнча түшкү саат 3 чамасы болуп калды. Бишкек шаарынан жалпыңыздарга салам айтабыз. Мен силерге бул чыгарылышта жалаң корейский арзан, срочно сатыла турган автоунаалар боюнча көргөзө калайын. Сиздер машина издеген досторуңуздар болсо, видеонун ссылкасы менен бөлүшүп койсоңуздар болот, туугандар. Анан бул жерде эмнеге срочно, эмнеге арзан? Себеби бул машинелерди мен бүт өзүмдүн кардарларыма, өзүмдүн спонсорларыма алдырып берген. Буюрса, үстүнө бир 500 доллордон 1000 долларга чейин кызмат акы коюлуп эле сатылып атат. Туугандар, пожалуйста, карап көрөсүздөр. Адрес боюнча Супер Шашлыктын алдында болот. Анан буюрса, ушул жерге келип көрөсүздөр дагы, машинелерди калган жак менен салыштырып көрүңүздөр, пожалуйста. Ал жагынан эч кыжаалатчылык жок. Анда эмесе даяр болсоңуздар, кеттик. Алгач ушул Kia Carnivalдан баштайбыз. Бисмилля рахман рахим. Кара түстө экен. Автоунаанын чыгарылган жылы 2017, 2.2 турбо дизель, состояние идеал дейт. 15 100 доллар коюлган, туугандар. 0555 44 31 54. Пожалуйста, туугандар, 15 100 доллар. Азыр 15 100 долларга эми комплектациясы базовый, туугандар. Так, 9 место, чехолдордун состояниясы жакшы, асты жагы мындай. Автослайд жок, механический. Зимний дөңгөлөктөрү жакшы. 18 18 куюлма дискада. Так, бул арт жагынан көрүнүшү. Пробеги 190 миң жүрүп коюптур. Так, круиз контроль бар, монитор алып коесуздар 100 долларга, кнопка старт стоп, трехзонный климат контроль, подогрев, обдув водительского сиденья, эко режим, подогрев руля бар, полный электропакет. В общем, машинанын состояниясы жакшы экен. Так, андан кийинки Kia Carnivalыбыз, туугандар. Бул от алып турат. Бул дагы ошол наркы Carnival экөө чогуу келген, 2-3 күн эле болду Владивостоктон келгениге. Kia Carnival, пробеги 250 миң, 2017, 2.2 дизель, комплектация жирный дейт, камера 360 бар экен, состояние идеал дейт. 15 600 доллар болгону. 0998 098 184. Пожалуйста, ушул номерге байланышка чыгасыздар, сүйлөшүп көрөсүздөр. Так, камера 360 бар экен, поворот повторитель бар, камера 360 бар, бесключевой доступ бар, полный электропакет. Бул жерде көрүп атасыздар, антизанос, 220 вольт дагы бар экен. Так, круиз контроль бар, кнопка старт стоп, монитор, задний вид, камера 360 менен, трехзонный климат контроль мынакей 360. Бул жагы да подогрев руля, паркинг камера, подогрев, обдув передний сиденья, автослайд бар, электрический эшик кетти, ачылды. Анан бул жерде болгону жети орундуу, туугандар, жети орундуу автоунаа. Баллондор летний абалда, могу спойлер бар экен. Так, анан арт жагы дагы электрический экен, мындай кылганда ачылат, электро эшик. Но сиденьялары да кенен кенен экен, туугандар. Жети местолуулар өтө кенен болот экен арт жагы. Анан багажы дагы вообще чоң болот экен. Эки зимний баллону бар. Так, жабылат. Наколенник бар, жакшы экен, өтө кенен. Капитанский сиденье, 360 градус камера бар, бесключевой доступ бар, автослайд бар, электрический эшик. Бул состояниясы идеал экен. 15 600 доллар, туугандар, 15 600 доллар и 15 100 доллар. Так, кеттик, улантабыз. Так, андан кийин мындай дагы бир Соната New Rise. Мында ошол Москвадан Марлес деген акебиз акча салган. Ошол акебиз акча менен болсун, кызмат сенен болсун деп ушундай болду. Машинени. Буюрса, 12 300 эле доллар койдук, туугандар. 350 000 пробег, оригинал, не скрученный, скручивать эткен жокпуз, туугандар. Бизде негизи скручивать этилбейт. Эки объем газ, состояниясы идеал, туугандар. 0998 098 184, туугандар, байланышка чыга бересиздер. Ички салону боюнча бул жерде полный электропакет, состояниясы вообще сонун, электроплавающий сиденье, так, полупластмассовый резинка, бул жагында антизанос бар, корректировка фара бар. Мынакей, пробеги 356 000, монитор, задний вид камера бар, подогрев, обдув водительский сиденья, кондиционер бар, эко режим бар, туугандар. Салонун состояниясы дагы жакшы, өтө идеальный. Ветровик бар, анан киндиги кесилген боюнча. Жасай турган жери, туугандар, жасай турган жерин айтайын. Оформление кыласыздар, только айдайсыздар. Так, жакшы, 12 300 доллар. Андан кийинки автоунаабыз. Буну Москвадан Гуламидин деген акебиз акча салган. Акча менден болсун, кызмат сенден болсун деп. Мынакей, бул машинени дагы буюрса 12 500 эле доллар койдук, туугандар. Мына машинелер нарактарда эми салыштырып көрөсүздөр өзүңүздөр. Эми арзан эле койдук деп ойлойм, бул менин оюм. Бирок действительно арзан койдук. Бул 2019, 1.6 бензин, 12 500 доллар. 0998 098 184 номерге байланышка чыгасыздар. Бул 150 000 жүргөн бензиновый Kia K3, туугандар. Kia Forte, Kia Cerato Россияда айтылат, Kia Forte Америкада айтылат, Kia K3 Кореяда айтылат, туугандар. Ана машинада анча мынча момундай кемчиликтери бар, мунун баарын көрсөтүп коеюн. Кемчиликтери бар. Так, бирок комплектациясы жакшы. Бул жерде подогрев, обдув передний сиденье бар, подогрев руля бар, драйв мод бар, кнопка старт стоп бар, монитор, задний вид камера бар, двухзонный климат контроль, кондиционер, пробеги 156 000, круиз контроль бар, полный электропакет. В общем, состояниясы жакшы бул машинанын, комплектациясы дагы жакшы. Так, өңү белый жемчуг. Пожалуйста, буну деле карап көрө бересиздер, туугандар. Эртең буюрса ушул супер шашлыктын алдында болот машинелер. Мынакей, машинелер бүт, эки Карнивал, К3, бул К5 боюнча өзүңүздөр көргөнсүздөр. Мында биздин бир спонсорубуз, акча менен болсун, кызмат сенен. Бирок мен буга өткөндө видеосун көргөнсүздөр, 150 000дей акчаны салдым, вложение кылдым. Так, машина боюнча, туугандар, К5тин чыгарылган жылы 2021, эки объем бензин, автомат коробка. Бул жерде жасалган иштери боюнча өзүңүздөр билесиздер. Баасын 19 500 доллар койдум. Муну деле мындай айтканда бир 1000 доллар, 1500 доллар эле үстүнө кызмат акы коюлду. Бирок ким алган болсо, айдайт машинени. Вообще идеальный жасаттык, колдон келишинче вложенияны кылдык, туугандар. Пожалуйста, эртең жылтыратып, арчытып, тазалатып, бул жерге коюп коебуз. Азыр бир аз чаң болуп калыптыр. Керамика кылынган бул, өзүңүздөр көргөнсүздөр ошол видеону. Үстүнө бокс коюлду, монитор, санитор. В общем, мындай ким алса дагы айдайт да бирок. Так, жакшы. Андан кийин бул Kia Rio, туугандар. Kia Rio 2020, 1.6 бензин, 11 500 доллар коюлду, туугандар. Бул 12 500дөн 11 500гө түшүрдүк машинени. Срочно 0998 098 184, туугандар, буга дагы байланышка чыга бересиздер. Кара машинелерден бар, белый жемчуг бар, серебристый бар, кара Карнивал бар и кара Карнивал, туугандар. Так, мунун комплектациясы S комплектация, задний вид камерасы болот, монитору болот, состояниясы жакшы, шаар ичиге өтө шустрый машина, туугандар. Так, андан кийинки автоунаабыз буюрса Chevrolet Spark. Жеңелерибизге машина издеп жүргөн болсоңуздар, баягы Кодиктин ээси чыга элек, ээси чыга элек. Буюрса, ээси чыкса эле беребиз. Растаможка болгон, оформление боло элек. Машинанын состояниясы жакшы, баягы доставкада жүргөн, бирок сиденьясы коюлган. Мунун видеосун дагы көргөнсүздөр. Өзүм растаможка кылып, полировка, химчистка кылдырып койгом. 2020, бир объем, автомат коробка дейт, заводской краска, 7500 доллар. 0998 098 184, туугандар. Буну 7000ге берип таштайм, 7000ге берип таштайм. Так, ушундай буюрса. Машинелердин баалары ушундай. Анан эртең буюрса, биякта по факту элдердин машинелеринин баалары кандай, ал боюнча съемка болот. Аны буюрса, ушул жума үчүнчү, төртүнчү же бешинчи күндөрдөн көрө алсаңыздар болот, туугандар. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Буюрса, алуучулар болсо, эртең келе бересиздер. Супер шашлык. Нурбек инибиз буюрса Карнивалды айдап келген, Эмил экөө Карнивалды айдап келген Владивостоктон. Ушундай, туугандар. Эртең буюрса, ушул жерде кызматта болобуз, келе бересиздер.